Бул мальга сорту. Бул эмне дейт? Бул эми ысыкта, конечно, лучше местный рынокторго эме, бул мальганы деле дейт да, Мальга. бузулуп кетиши мүмкүн Мальганын дейт да. Бир немесин байкадым да, сырткы кабыгы жука болот экен дагы, анан кийин жамгыр жааганда бат чирий тургандай экен да. Портола деген сортко жакын дейт да, урожайность боюнча. Albion and Portola are the best about the export. А портола болсо мальгага салыштырмалуу ысыкты жакшыраак чыдайт дейт да. Эми бирок портолодо деле проблемалар бар дейт да, мындай ысык температураны. Экспорт кылганда альбион менен портоло жакшыраак да. Экспортко альбион менен портоло жакшы деди. Сырты ошо ичке болот дейт, анан мындай ошо сакталышы проблемараак болот. Брикс мальга менен альбионду кандай экен? Альбиондун.